Салам, достор, кандайсыздар? Бул дагы бир криптовалютанын түрү. Ар бир саат сайын кирип, бонус алып, акча чыгарсаңар болот. Эч кандай акча салбайсыңар. Мына, электрондук капчык деген жерге Gmail почтаңарды жазасыңар. Азыр мен силерге кантип катталууну үйрөтөм. Мен азыр литкоинге катталып атам. Эфириум, биткоин, ушул үчөөнү ушул окшош эле катталасыздар. Үчөөнүн тең ссылкасын мен жөнөттүм силерге. Купуя сөз дейт. Өзүңүздөргө купуя болгон сөз жазасыздар. Тогда поиграем в съедобную игру. Расставляем овощи. Мисалы, атыңыздарды, анан туулган жылыңыздарды жазсаңыздар болот. Мына, могул жерге Турист Валеттен литкоин дарегин копировать этип алып, мына ушул жерге жазасыздар. Бул үчүн азыр Турист Валетке кирип, мына, Турист Валетке киребиз. Мына, могул литкоин, ошол литкоинди басабыз. Мына, могул жерде «Копировать» деп турат. Ошол «Копировать» ты бассак, мына, болду, копировать болду. Мына, Турист Валеттен копировать этип келген адресибизди могул жерге жазабыз, «Вставить» кылабыз. Мына, бүттү. Эми мына, «Кирүү» дегенди, көк кнопканы басабыз. Мына, мен бул почта менен мурда катталган элем, ошон үчүн бул кабыл албай жатат. Азыр башка почта жазабыз. Мына, эми кирүүнү басабыз. Мына, достор, биз катталдык. Эми мына, ылдыйга түшсөк, мына, «Я не робот» деп турат. Ушуну, капчаны басабыз. Мына, птичка болду. Эми жашылды басабыз. Мына, бизге бонус берилди. Эми мына, бир сааттан кийин дагы кирип, ушул жерди басып, бонус алып топтосок болот.